Arda Totel'i görüşürüm. Nakay Can Sat Oğuz'un başında bizden Sulya Oğuz'dan bizden sıylı meymanımız gelip orun alıp kalan çağı canıtan beri balık turalı genen gep kılıp atabız. Oşul balık turalı bizge dağı көп маалыматтарды даярдап келген коногубуз бар. Сералы Бекташов, саламатсызбы? Саламатчылык. Саламатсыз бай, кош келипсиз. Мынакей агарып аткан таңда биздин жалпы теле көрүүчүлөрүбүз менен амандашып алсаңыз болот. Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр. Биринчиден силерди балык сүйүүчүлөр, балык кармоо балыкчыларды бүгүнкү бүткүл эл аралык балык кармоо күнү менен куттуктайм. Ошондой эле жалпы кыргыз элими улуу Рамазан айынын аякташы менен ошол майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сиздерге ишиңиздерде ийгилик, узун өмүр, бакыт таалай, өлкөбүзгө тынчтык, бейкутчулук каалайм. Анан биздин жалпы теле көрүүчүлөрүбүздүн дагы эсине сала кетели. Мынакей биздин Шерал агабыз баардык аспаптары менен балык кармай турган каражаттары менен столдун үстүнө коюп кенен маалыматтарды берүүгө даяр болуп калды. Сиздерди кызыктырган суроолор болсо дагы экрандагы номерлерге байланышка чыгып кызыктырган суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Мынакей балык тууралуу кенен маалымат берет. Балык улоодо көптөгөн сырлар болот эмеспи? Оңойнон балык кармала койбойт. Мына ошол сырларды бизге бөлүшөт. Андыктан экран алдына жакыныраак келиңиздер. Алгачкы суроону эле узатат. Мынакей балык деп сөз кылып атабыз жаңыртан бери эле. Ушул Кыргызстанда ушул балык өндүрүү же болбосо ушул балыкка болгон көз караш кандай? Мурунку убактарда мен өзү алыскы Кара Кол жарайынын алыскы Алайку өрөөнүндө Кызыл жарайылында төрөлгөнмүн. Ошол мен төрөлгөн айылда эки дарыя бар чоң. Бирөө мына биздин түштүктө атагы чыккан эң чоң дарыялардын бири Тар дарыясы, экинчиси Кайыңды деген Кайыңдын дарыясы деп коет. Бул өтө тунук, муздак, башы жакын болгондуктан өтө муздак, анан бул эч качан карарып кирбеген бир тунук дарыя бар. Муну Кайыңдын дарыясы деп коет. Муну ошол эки дарыянын боюнда мен төрөлүп чоңойгонмун. Анан менин балыкчы болушума биринчиден менин атам көп жыл, ушул 50-60 жылга жакын мугалим болуп эмгектенген, өзүнүн специалисти географик болуп чоң. Ошон үчүн жаратылышка жакын болуп жаратылыштын көп сырларын ошол атам ээрчип жүрүп, балык кармаганды, кийикке барганды, ошол сыяктуу нерселердин баардыгын ушул атаман үйрөнгөнмүн, атам үйрөткөн мени. Мен бул балыкчылыкты 3-чү класстан баштаганмын. Ошо 3-чү класста бир сайга түшүп, дарыядан бир чоң балык кармап, ошодон кийин менин балыкчылык немем башталган да. Кызыгуум башталган. Бул балыктын кумары абдан неме болот? Түшүмө да кирет. Анан бүгүн кечки балыкчылап эртең чарчап эртең балыкка барбайм деп ойлойсуң, бирок түнү түшүңө кирип балык кармап аткандар тынбай түшүңө кирип эртеси таң менен балыкка кеткениң өзүң да билбей каласың да. Мунун кумары өтө күчтүү болот. Ошон үчүн айтат, балыкчынын кумары бул балыкчынын балыкчы балыкчыны алыстан тааныйт деп коет эмеспи? Ошон үчүн балыкчылар булар бири бирин алыстан эле тааныйт. Анан балыкчылар өтө жакын болушат бири бирине. Балыкка барбаган күндө дагы бир жерге чогулуп отуруп алышып, ошол балык кармаган балыктарын ошол тууралуу сөз, ошол тууралуу кечке сөз кылып, сөзү түгөнбөйт да балык жөнүндө. Анан бул балыкчы менен кийикчинин көбүнчө сөздөрүндө көбүнчө апыртмалуу сөздөрдү көп айтышат да. Себеби бул көрсө, мен кийин көрсөм, бул ошо балыкчылардын азарты, орусча айтканда, кыргызча айтканда кумар экен да. Ошол кумарын балык кармабаса дагы ошол айтып өздөрүн алакстат экен да. Ошон үчүн бул балыкчынын немеси, кумары аябай күчтүү болот. Балыкчылык өнөр бул эң жакшы өнөр деп эсептейм. Биринчиден, экинчиден бул ден соолукка өтө пайдасы күчтүү. Ушул тууралуу айтып берсеңиз, ошо балыктын пайдасы инсандын кайсыл органына же болбосо? Эми бул жерде медицинада айтат экен да. Мен бул балык жөнүндө китептерди абдан көп окуганмын. Көп документальный кинолорду көрдүм, көрөм дайым. Ошондо медицинада айтылат экен, бул балык кармаганда эртең менен дейт, эртең менен дарыянын боюн бойлоп бас деген бар го. Балыкчы сөз дарыянын бойлоп басат да. Дарыянын балыгы бир жерде отуруп алып кармаганга болбойт. Балык дагы бул дайым башка жакты жем издеп
сүзүп жүрө турган неме да кыймылдап болот. Ошон үчүн балыкчы дайым дарыяны бойлоп, дарыяны басып жүрүп балыкчылайт. Кээ бирде дарыяны бойлоп балыкчылап 25 километрге чейин кетип калган күндөрүм болгон мен. Ошон үчүн бул дарыяны бойлоп басканда адамдын биринчи нерв беспокойт этет экен да. Нерв менен ооругандарга врачтар ушундай сунуш берет экен. Дарыяны бойлоп бас деп. Экинчиден дарыя дайым шаркырап, таштан ташка тийип, мындай неме болуп агат да, билесиңер да, секирет. Ошол убакта, ошол жердеги абанын бетин, аба бизге билинбеген менен стенадай болуп турат да, дубал сыяктуу болот. Ошонун бетин дайым бая толкундап чачыраган суулар тазалап турат экен дагы. Суунун боюнда озон абасы пайда болот экен да. Озон деген аба бар, билесиңерби? Ошол аба менен дем алган адамдын өпкөсү аябай таза болот экен. Экинчиден жана адам аябай нерв чарчаганда даже гепатит менен ооругандарга дагы балык кармаганга врачтар сунуш кылат экен. Себеби адам ошол убакта бүткүл немесинин бардыгын ошо балыкка жеткенден кийин балык кармап атканда адам бүт жашоосундагы кыйынчылыктарды, жашоосундагы бир жаман нерселерди бардыгы эсинен чыгып кетет дагы бир гана ою ошо балыкка неметип калат да. Ошон үчүн бир улуу сиздер билсеңиздер керек куу балык жазуучу болгон Эрнест Хемингуэй деген Нобелевский премияны 2 жолу алган адам болгон бул. Ошол адам мунун атасы балыкчы болгон. Ошол бир кичинекей чыгармасы менен эле балыкчы деген Старик и море, анан Рыбак деген бир 2 чыгармасы менен Нобелевский премиясын алган. Себеби мунун атасы өмүр бою балыкчы болгон. И бул ошол океандын боюнда жашаган ошол Эрнест Хемингуэй айткан. Мен жашоомдо эки нерсени байкадым деген да. Адамдын эки жолу өлгөнүн байкадым деген. Биринчиси баягы өлүп калганы биологический смерть деп коет. Экинчиси адам балык кармап атканда ошол өлгөн сыяктуу болуп калат деген да. Бардык нерсени кетет дагы эч нерсе оюнда эч нерсе жок болот да. Балык качан баягы кайрмакка түшүп тартып атканда ошол убакта адамдын жүрөгүнөн башкасынын бардыгы токтойт деген да. Ошол бир мүнөт, бир секунд токтосо дагы ошол адамдын 4-5 жыл өмүрүн узартат деп айткан жери бар. Муну биз турмушта көрүп жүрөбүз да. Анан ошол сиз канча, балким бир айда, балким бир жуманын аралыгында балык улоо канча жол барып турасыз? Эми бул жерде балыкчылар өзүнчө бир топ болот да. Мисалы үчүн менин ушу шаарда 2 досум бар. Бирөө Насыр деген досум бар. Бул өзү университетте Ошгунун Ош мамлекеттик университетинин филфагында замдекан болуп эмгектенет. Бул дагы аябай күчтүү балыкчы. Мунун өзүнүн үйүндө эле бир 30га жакын түрлүү кайрмактары бар мен билгенден. Анан экинчи досум Кадыр деген досум бар. Кадырбек деген бул өзү бизнесмен. Бирок бул да аябай күчтүү балыкчы. Ушул үчөөбүз быйыл эми бир эле жолу барып келдик. Мен колум сал бошобой атат да азыр. Кызматым башка кызматка өткөндүгүнө байланыштуу сал немем күчтүрөөк болуп мындай бир аз чоло тийбей атат. Чоло тийбей атат. Болбосо биз сөз бир айда 4-5 жолу балыкка чыкчубуз да. Азыр ошо быйыл бир эле жолу Папанга биринчи бардык, өткөндө барып келдик Кадыр экөөбүз. Анан кийин чыга элек биз, эми бундан ары дагы пландаштырып атабыз, эгер кол бошоп калса балыкка чыгабыз го деп. Мына ошол Папанга барып келдик деп калдыңыз да, мына ушул учурдагы балык улоо кандай болду? Эми башка жылдарга салыштырмалуу жемиштүү элеби деген? Жемиштүү болуп биз Папанга барып балык кармай албадык, себеби бул көлдүн балыгы, көлдүн балыгын кармаш өтө кыйын болот. Биринчиден ал жерде кеч адамдар барып киринет. Балык өтө тынч жерде жакшы түшөт да, анан адамдар ызычу болуп жанагындай киринген сайда жанагындай таштарды жүктөгөн экскаваторлор иштеген сайларда, дарыялардын бойлорунда балык болбойт. Балык өтө немени тынчтыкты сүйгөн, андай ызычу жерден качат да кетип калат. Биз барган убакта Папанда эл абдан көп экен, андай кирини эс алып барган адамдар. Анан вообще бизге возможностьту бербеди да балык кармагангачы. Жанибизге келип алып киринип балдар, жаш балдар. Анан ошол Кыргызстанда балыктын кандай түрлөрү бар, анан ошол балыктын көлөмү тууралуу сурагым келди да. Кичинекей балыктан баштап канча килограммга чейин өзүңүз бир көрүп кармаган балыгыңыз жөнүндө айтып берсеңиз. Эми менин ушул Кыргызстандын балыктары жөнүндө немесин
бал илимий немелер эмгектерден окуганыма караганда жосу өзүмүн практика жүзүндө турмушта көргөнүм мына балыкчылар көп. Кыргызстанда өзү Кыргызстандын өзүнүн илгертиден келген балыктарынын үч эле түрү болот экен. Төрт түрү болот экен. Биринчиси маринка деп коет, жана сары балыктар болот дарыяда. Булар өтө чоң эле чоңоюп кетпейт экен. Ушул мен кармагамдын эң чоңу деп ошону айтышат экен. 80 сантиметрге чейин болот. Узундугу. Узундугу, салмагы 2,5 килограммга чейин болот. Адан ашык чоңойбойт экен. Анан экинчиси бул асман деп коет. Горный асман деп коет. Булар тоонун бийик тоолордо, муздак дарыяларда жүрөт. Өзү кара балык болот, кара өзү кара түстө жондору чыбырала болгон көк немелери бар. Буларды асман деп коет экен. Бул ушул Кыргызстанда жоголуп кетип аткан балыктардын немесине, тизмесине киргендиктен муну кызыл китепке катталып калган балык экен. Бул абдан муздак сууда жүрүшөт. Күн жылган сайын ошол муздак суу менен жогору көздөй кете беришет. Анан мунун эти өтө даамдуу келет. Өзү сал немелери көп болот, кылкандары жок, бирок муну майга кызылыраак кылып, көбүрөөк кылып кууруп койсо, мунун кылкандары кошо күйүп калат да, мунун эти аябай назик болот. Ошон үчүн андан кийин ал балыктан бир дагы неме чыгарбай жей берсе болот. Кылын чыгарбай? Кылын да чыгарбай, даже башын, куйругун чыгарбай жейсе болот. Ушундай эти ширин балык болот. Ошол себептен муну ошо кызыл китепке катталса керек деп ойлойм. Анан үчүнчү балыгы бул речный сом деп коет. Речный сом өзү башы жалпак балык болот, эки муруту бар. Булар речный сомдор өтө эле чоңоюп кетпейт. Эң чоңу көп болсо 20 сантиметрден ашпайт. Андан кийинки дар түрү болот. Бул балыкты бизде кыргыздар ит балык деп коет. Кичинекей балык болот. Кичинекей чалчыктарда жүрөт. Бирок ал чоңойбойт адан ашык. Ушул төрт гана балыктын түрү Кыргызстандын бул өзүнүн менчик балыктары да, местный балыктары, жергиликтүү балыктар. Атам замандан бери келген. Ал эми көлдөргө кой берген балыктар булар башка жактан алынып келген балыктар. Мисалы үчүн Папандын дарыяларында биздин чоң дарыялар мына Нарындын башында Көкөмерен деген дарыялар бар. Чоң Алайдын дарыяларында кой берилген форелдердин бардыгы муну Армениядан алып келген форелдер. 50-60 жылдардын ортосунда алып келип кой берген. Бул жырткыч балык болуп эсептелет. Бул балыктарды кой берген дарыяларда форелден башка балык жашабайт. Балыктардын баарын жеп салат. Эч балык калбайт. Только форель өзү гана калат. Форель бул өтө царский балык деп коюшат муну. Мунун кылканы болбойт, ошого кызыгышат. Бирок мунун эти супсак болот. Анан кургак болот. Себеби өзүңөр билесиңер, жырткычтардын этин адам жебейт да. Ооба. Мисалы үчүн карышкырдын этин жебейсиң, арстандын этин жебейсиң, бүркүттүн этин жебейсиң. Бул да ошондой жырткычтардын түрүнө кирген балык. Жырткыч нерсенин эти даамсыз болот. Себеби алар кан жейт да. Анан ушул себеби бул неменин жөнүндө сурайлы, мынакей балык кармай турган каражаттар же болбосо инструменттер деп коебузбу? Анын негизгиси кайырмак туурасы. Кайырмак негизи эле баягы кичинекей көлчөктөрдө кайырмак менен чоң көлчөктөрдө тор менен ар кандай каражаттар менен ыкмалар менен кармашат да. Ушул тууралуу айтып берсеңиз мынакей стол үстүндө. Эми бул балыкты балык кармоо бул спорттун бир түрүнө кирет. Спортивный рыболов деп коет. Муну бул балыкты кайрмак менен кармаганга мамлекет только күздө гана уруксат берилет. Ага чейин балыктарга кармаганга уруксат берилбейт. Себеби балыктардын форелден башка балыктын бардыгы майдын этегинде июндун баштарында икра чача баштайт. Көбөйүү жок. Көбөйөт, икра чачат. Ошол убакта муну балыкты кармаганга катуу тыюу салынат. Ал эми күз убагында ошо балыктар семирип кышка даярдана баштаган убакта гана кайырмак менен гана мынундай кайырмактар менен кармоого уруксат берилет. Ал эми тор менен жана башка каражаттар менен балыкты кармоого катуу тыюу салынат. Себеби балыктарды көп жерлерде жардырышат, жандай электр ток менен кармашат, сетке коюшат. Буларга ошо мамлекет катуу тыюу салынат. Азыр тем более Кыргызстанда неме жарыяланган билесиңер да? Мораторий бар балык кармаганга толук тыюу салынган бардык жерде, бардык балыктын түрүнө. Себеби кийинки убактарда адамдар
ошол сөттер сайзы тарткандан кийин ал убакта деле балыкты эч ким деле кармабайт эле, тыюу салбаса деле. Кийин ушулку замандан кийин биз өзүбүз чегемендүү мамлекет болгондон кийин дарыяларда балыктардын абдан көлдөрдө азайып кеткени байкалган. Мына ошонун натыйжасында коммерческий немеге пайдаланыш үчүн жанда кармап сатыш үчүн ушул сыяктуу немелерге пайдаланып, анын үстүнө мына Кытайдан атайын бир сеткалар келип атат. Бул сетканы таштагандан кийин бул сеткага даже балыктын малют жана кичинекей балык да жабышып калса чыкпайт экен да. Бул өтө массовый балыктарды кыра турган сетка. Мына ушул келгенден баштап анан азырда жан электроудочка деп ток менен иштей турган кайрмактар да чыгып атат да. Мына ушулардын баардыгы келип балыктарды жок кылууга, совсем жоготууга чейин алып келип атат да. Ошон үчүн мен ушул телевизордон пайдаланып ушул балык сүйүүчүлөргө айтат элем да, бул балык Кыргызстандын байлыгы, бул да жаратылыштын бир бөлүгү. Муну да этияттык менен аяр мамиле кылыш керек. Кийин бизден кийинки муундарга ушул балыктарды ошол боюнча биз да аларда көрүш керек да. Аларда балыкты жөн эле бул спорттун бир түрү деп айттым го, муну эс алуу үчүн. А муну балыкты кармап алып, бир тонналап кармап алып аны сата да албайсың. Бул балыктын эти ушундай тез бузула турган нерсе, бат эле сасып кетет. Ошон үчүн өзүнүн жетишинче, жеишинче же болбосо жанагындай эс алып көңүл ачыш үчүн гана кармай турган. Анан аны массовый кырганга мамлекет да катуу тыюу салат жана мусулманчылыкта деле мүмкүн эмес да. Анан ушул кайрмактарыңыз боюнча да сурагым келип турат да. Менимче кайрмактын дагы бир нече түрү болот. Сапатына жараша, анын айрымдары үйдө дагы жасалышат да, колго. Ошолор туурасында да айтып кетсеңиз. Кайрмактын өзү түрлөрү абдан көп. Мисалы үчүн дарыялар үчүн атайын кайрмактар болот, көлдөр үчүн атайын кайрмактар болот. Эми ал көлдөр үчүн атайын кайрмактар, мисалы үчүн мына Папан көлүн көрүп жүрөсүңөр, мына Кемпир абасы суктагысында көлдөрдү. Бул жерде атайын спиннинг деп коет. Мен азыр аны алып келе албадым, ал чоңураак эле. Спиннинг өзү мындай прочный кайрмак болот, өтө бышык кайрмак болот, ичинде трос болот. Анан аны сепиргүч күчү өтө күчтүү болот дагы. Ада оор немелерди коет, коргошундарды коет жана груз. Аны ыргытат да, дарыяга ыргытканда ошо 100 метр 100 метр барып түшүш керек көлдө. Анан кийин өзүнүн бир немеси болот, ошого сайып туруп мына звонокту байлап коет мына башына, мындай тыпчытып коет. Балык түшүп тартканда бул мындай звук чыгарат да. Ал эми бул кайрмактар, булар атайын дарыялар үчүн. Көрсөтсөң болот. Мына бул өзү өтө пышык Кореядан чыккан кайрмактар, өтө кымбат турат булар, аябай пышык болот. Менин оюмча жанагы чоңураак балык түшүп калганда, жок, мунун грузо подъемности, жүк көтөрүмдүүлүгү мынаныкы 12 килограммга чейин. 12 килограммга чейин балыкты жөн алып чыгат. Өтө жеңил, өтө кооздугу да аябай кооз карагына. Анан аябай прочный кайрмак. Алып жүргөнгө өтө жеңил, аябай неме да, ыңгайлуу. Анан мен колумдагы андан дагы бышык көрүнүп аткан сүрөм. Бул жоондугу боюнча бул өзү кайрмактар өзү абышына узунтугуна карап неме кылат. Мунун кайрмак мындай чоңураак болгон себеби мына мына жерде жазылып турат. 6 метр 30 сантиметр. 6 метр 30 сантиметр. Бул более чоң дарыяларда колдонот. Мунун жүк көтөрүмдүүлүгү 20 килограммга чейинки балыкты алып чыга алат бул. Бул да өтө прочный кайрмак. Бул дагы кымбат кайрмактарга кирет. Анан дагы бир нерсени айткым келип турат. Ушул мынал кайрмактар, ушул кайрмактар мындай. Токту электр тогун аныкы проводдо өткөрөт. Ошон үчүн дайым суунун боюнда, көбүнчө жолдун бойлорунда, суунун бойлорунда высоковольтный линиялар өтөт да. Ошону эттепташ керек. Мынал жерде мындай неме салып койгон. Столба высоковольтный чагылган. Чагылган чартылдап атканда дагы мынаны сразу жыйнаш керек. Себеби бул өтө чагылганда өткөргүч келет дагы. И токту да өткөрөт. Ошон үчүн высоковольтный линиялардын түйүнө барганда, же болбосо любой эле суунун боюндагы ток бар жерлерге барганда сөзсүз муну жыйнаш керек, же болбосо пасыраак кармаш керек. Андан кийин бул катюшка. Бул эмне кызмат атат? Бул муну мындай кылат.
Балықты тартқанда, жылысық, мына жылқаны ұзақ қой бергенде, ұшылар пайдаланылады. Ағызқанда, мысалы үшін. А қайырмақты бірінші барып дарияны саларда, шындығы балықшы бірінші дарияның ағымын байқайды. Дарияның ағымын, қанша ылдамдықта ағады шо дария. Жай ағау, жай қату ағау. Бұл бірінші. Екіншісі, ошол дарияның тереңдігін көріш, біліш керек. Қанша тереңдікті дария? 1 метр тереңдікті, 50 сантиметр бе. Ошо қожараша, мына папылық деп қойды, мына знак. Ушуну, ана мына қорғошындарды, мына груз да, жүк. Ушуларды ошо дарияның бийіктігіне, тереңдігіне қарап қойады. Ал эми дария, егер катуу агып, ылдамдыгы күчтүү болсо, мынаны көбөйтөт. Жүктү көбөйтөт. Жүктү көбөйтөт. Себеби, өтө ылдам агып кеткенде балык байкабай да калышы мүмкүн да, жемди. Ошон үчүн жайыраак кетиш керек. Анан өтө тереңде түшпөш керек. Ошо жер дарыянын алдабышында таш болот. Таш менен дарыянын 1 см, 2 см бийиктикте кетиш керек да, жем. Балык негизинен суунун о жай жеринде жемди күтүп турат да. Алар шарды жан, шар терең жерин алар жандай бир неме коркунуч турган убакта ошо жака кирип кетет. Ал эми ал жакта толтурду сактан үчүн кирет. Ал эми жемди дарыянын о жай аккан жеринде күтүп турушат да. Жем суу менен агып келет. Ошо жай жерге барганда көрөт. И ал кармап жейин. Ошон үчүн агызып шар менен агызып барып турган ошол жай аккан жерге чейин агызыш керек да. Ошондо жем көрөт дагы балык келип иштейт. Экинчиден мына ал жылкадан, мына ал неме деп коет, э? Кылдан да зависит этет. Кыл канча жоон болсо, ошончо балык кармаш кыйын болот. Себеби ал жоон кыл дарыянын ичинде үн чыгарат. Дарыя келип тийгенде кылга үн чыгарат дагы балык өлкөт. Ал эми мындай ничкелерден үн чыгара албайт да, бул өтө ничке. Ошон үчүн болушунча мындай ничке менен пайдаланыш керек, бирок мунда түрлөрү абдан көп мына. Негизи эле бул булардын номерлери болот, көрдүңбү мынакей? Жоондугу 30 мм'лик. 9,5 кг чейин жүк көтөрүп чыгат деп жазылат. Айта берсе, негизи эле бул сырлар аябай эле көп экен. Ооба. Негизи сиз менен аябай эле көп кенен сүйлөшкүбүз келди, бирок убакыттын тардыгына байланыштуу дагы көп жакшы маалыматтарды албай калдык. Эми жалпы биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө бир өзүңүздүн жакшы каалоо тилегиңизди арнап өтсөңүз болот. Мына ошонун алкагында аба ырайы туурасында да бир аз айтып өтсөңүз, аба ырайы кандай аба ырайында? Аба ырайында бул балыкты, балык кармаган убакта балыкчынын эң жаман көргөнү бул шамал болот. Шамал катуу жүрүп атканда же шамал болуп атканда балык кармаш өтө кыйын болот. Себеби шамал келип мынага тийгенде мындан үн чыгарат. Экинчиден баягы шамал постоянно учурат дагы. Сууга тийип тийбей шамалда башка балык кармаганга мүмкүн эмес да, болбойт. Демек ошол. Шамалда балык кармабай эле койсо болот. Экинчиден жамгыр жаап атканда дагы, анан жамгыр жаап бүткөндөн кийин бир жакшы погода болот. Ошол убакта балык аябай жакшы түшөт, ошондо кармаса болот. Анан башка өзү негизи балык эртең менен саат 10 чейин, кайра 4 кечке чейин гана тартат. Ал түшкү ысык убактарда балык түшпөйт кайрымакка. Анда сизге микрофон берели. Кыскача эл менен өзүңүздүн каалоо тилектериңизди айтып кетсеңиз болот. Андан соң биз маегибизди жыйынтыктайбыз. Мен ушул бүт кыргыз элиме биринчиден бакыбат турмуш, ынтымакчылык, тынчтык, өлкөбүздүн дүркүрөп өсүп өнүгүшүнө, өсүшүн кыргыз элимин ушул дүйнөдөгү эң алдыңкы мамлекеттердин катарына жеткен күчтүү мамлекет болушун элиме дайым бакыбатчылык, ынтымакчылык, токчулук каалар элем. Чоң рахмат сиздин да ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Үй бүлөңүз менен ар дайым аманчылыкта, тынчтыкта жүрүңүз дейли. Рахмат. Ардактуу замандаштар, мынакей биздин маегибиз менен конок менен маегибиз болгон убактыбыз да соңуна келип жетти. Азыр болсо жана биздин бир телекөрүүчүбүз атайын токтогулдан байланышка чыгып жакшы бир жагымдуу чыгарма суранган. Жалпы биздин телекөрүүчүлөрүбүздүн урматына жагымдуу музыкалык композиция жаңырсын, кайрадан көрүшөбүз.